Бир дагы башаламан соода болбош керек. Бир дагы. Күн сайын, саат сайын, мүнөт сайын ушул жерде тургула. Баардыгын карап, бир дагы башаламан соодага жанагынтип жайып буюмдарын сатам дегендерге жол жок. Аларды өтө катуу карагыла. Эгерде соода кылам десе, мына Ош базардын, Жаңы базардын жетекчиси келдиби? Сизби? Сизде орундар барбы? Бар. Булар сизге барсын. Келишимди түзүп туруп, ушул бул жерде, мына көчөлөрдө монтип сатпай, ошол жака барып, Жаңы базарга барып, сизге жолуксун. Сиз келишим түзүп, орундарды бериңиз сиз. Даяр болгон мен айтайынбы? Береке базар, Аяка Нан эки базар нан даяр. алыш үчүн эч ким барбайт. Мына жакта Элге деле чыгуу керек. Эже, азыр мен сизди түшүнөм. Сиздин тиричилигиңиз бар, бала чакаңыз бар, анын баарын түшүнөм. Бирок шаарда биз темирдей тартипти орнотуп, заманбап мүмкүнчүлүктөрдү түзүп беришибиз керек. Азыр мен сизге нанга уруксат, эже, бүгүндөн баштап соода кыла бериңиз десем, эртең бирөө келип эт сатат, бирөө келип мөмө жемиш сатат. Мына ошону көрүп атпаймынбы? Мына көрүп атам. Ошонун баардыгы мүмкүнчүлүк түзүлөт дагы, анын баары кайра башталат, эже. Мен сизге жардам бергим келет, бирок тартип деген ушундай. Башталган ишибизди аягына чыгышыбыз керек. Анан баардыгын азыр уруксат десең, азыр башталат кайра.